Могу кылычты көрдүңөрбү? Бул деген чоң ата Моту Батырдын кылычы. Бул деген шамшар эмес, канжар эмес, кылыч мына реальный көрдүңөрбү? Мына. Реальный кылыч. 1916 жылкы кыргыз көтөрүлүшүнүн лидерлеринин бири Моту Батыр болгон. Канат хан баштаган кочкорлук ал көтөрүштү. Моту Батыр болсо барып лидерлердин бири болгон. Анан ал көтөрүлүш эмеден чыкканын билесиңер. Царская Россиянын адилетсиз мамилесин жараша болгон, кыргыздардын баарын тоо ташка сүрүп ташташкан, кара жерлердин баарын, тойтуу жерлердин баарын ээлеп ашкан, жайлоолордун баарын. Ошого каршы андан тышкары дагы биринчи дүйнөлүк согушка кыргыздардан набор кыла башташкан, ошого ачууланган эл көтөрүлүп кеткен. Бирок Царская Россия жестоко подавила. Пушка, сушка, карательный отрядтар жиберген. Атуучу, ок атуучу куралдар менен. Анан алар келип согушуп киришкен. Биздин элден эмне болсо эмне, кылыч найзада основном кылыч найза. Анан жеңилип калган күч тең болбой. Анан 200 миң кыргыз Кытайга качууга мажбур болгон. Жолдон 100 миң кыргыз кырылып өлгөн. То есть тоо таштан, сууктан ошондой кырылып калганда. Анан бирок лидерлери гордой болгон. Мен чоң атам Моту Батыр гордой болгон, качкан эмес, колго чыгып калган. Лучше колго чыгып өлөм деген. Же саллашып өлөм деген. Колго чыгып калган. Канат Абакеев колго чыккан кочкорлук. Аны болсо атып ташташкан. Чоң атамды болсо Сибирге деп жиберишкен, сүргөнгө. 16 жылы. Кийин ондан кийинки 17 жылы болсо, 2017 жылы Ленин революция кылып, царь Николайды колго түшүрүп, үй бүлөсүн алып келип туруп Екатеринбургда ит атканда үй бүлөсүн аткан. Кыргыздардын да каршы дейди да. Ошо менен ит атканда атылган Николай. Мен чоң атам Мотуну болсо Ленин кое берип жүргөн. Бияка келип наоборот башкарма алган. Мына могу Кызылышта башкарма болуп турган. Анан 20 жылдай башкарма болуп турганда 38 жылы кийинки экинчи репрессиянын волнасына түшүп калган чоң атам Моту Батыр. Баягы Төрөкул Айтматов, Баягы Секеевтер репрессия болуп кетсе да, алар атылып кетти. Чоң атам болсо опять бул жолу 10 жылга Сибирге деп жиберишкен, экинчи жолу. Экинчи жолу Сибирге барып келген. Кийин 88-де каза болду. Чоң атам намаз окуган эсимде, мен аркасынан 5 жашында намаз кылып аткан эсимде мен. Бирок баары генетика деген өтөт экен. 1916 жылы Моту Батыр ошентип орустарга каршы чыкса, 2016 жылы, это недавно. Ровно 100 жылдан кийин мен Facebook'tan телебурларын айтыша кетип, аларды жеңип салып, алар ырзаланып барып, мени камап салышкан. Мен да 7 жылга камалып келгем Атамбаев заманында. Генетика, биз деген гордойбуз. Моту да гордой, мен да гордоймун. Башка телебурлардын алдында мен башымды ийип туруп калбайм. Айтыша кетем, чабыша кетем, билесиңер да. Так что ушунака көрдүңөр, або кылыч менен Моту чоң атам далай душманды кырган. Так что ушунака.